Так, достор, в общем, бизге Портер келип калды. 2012. Документтери таза. Холодильник жок, а? Холодильник жок, а? Холодильник жок, чирик жерлери жок экен. 600 миң деп айтылыш баасы болду, туугандар. Мына 600 миңге баасыны койдук. Плюс жакшы кылып түшүп бере турган болду, достор. Да. Hyundai Porter 2012 жылы, баасы 600 миң. Жакшы торг болот. Кузов таза, мотор менен коробка жакшы деп жатат, достор. Алыстабай туруңуздар. Так. Мына кузовду көрдүңүздөр, туугандар, а? Кузов реально живой экен. Ну реально живой экен да. Дөңгөлөктөр средний состоянияда. Баасы ошо 600 миң деп айтылыш баасы болду, туугандар. Эми түшүп берет, жакшы эле кылып түшүп берет. 500дүн өйдөсү берсе керек. 500дүн өйдөсү берсе керек. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар, мына. Номер телефондорду мен калтырамын. Чалып байланышсаңыздар болот, туугандар, мына. Так, бисмилля. Деп туруп, туугандар, мына көрсөңүздөр болот бул жактарды, мына. 2012 жылкы лобовойдун маленький трещинасы бар экен. Мафон жайында. Баасы, туугандар, мына. 500 и 600 миңге ровно коюлду, достор, мына. Любой дагы түшүнбөгөн суроолор боюнча через телефон кайрылсаңыздар болот, туугандар, мына ушундай. Чала бересиздер, достор. Салам алейкум.